Oş şaharının tırgındarı sottun çeşimine narazıçılık bildirip malımat çiğin ötkürüştü. Anda alar bir neçe adamdan 76 min akışı dolar akçasını alıp bir ok berbe koygun ayaldı. Sot üy kamağına çıkarıp jibergenin jana başka jagdaylarga toktoluştu. 2006 yılı bardık tiyeşelüü dokumenter menen jer tilkesini alışkan. Köп өтпөй жарандардын жерлерин сатып алуу жолу менен башка эле адамдын атына катталган болуп чыгат. Кайрылгандардын арасында 2019 жылы унаа сатып алып, акчасын берип ушул күнгө чейин унаасын ала элек жарандар да бар. Алардын айтуусунда бир нече соттук териштирүүдөн кийин үй камагына чыгарылган жарандын ишине туура юридикалык баа берүүсүн талап кылышууда. Арыздангандар бир эле жер участогу 9 адамга сатылганын да айтышууда. 4 жабырлануучунун иши учурда Ош шаардык сотунда каралууда. Алардын чыгым тарткан жалпы акчаларынын сомасы 100 000 АКШ долларына жетет. Сот жокко чыгарган чечимми? Жокко чыгарган чечимми? Вообще башка васанат кылып, али подделке документ менен жасалма деген бул. Алды сатты кылып атат да, коррупционный схема менен. Муну шериктери ошо неме бир Казакопту мурдеги айыл башчыны жаны Бахтияр турат да, али муслим кафеде. Bu yerde bunu görseler bu jasalma dokument bilen aldı sattı kılat da şu var diye. Yani mende vardı sot seçimler var, anıklamalar var. Ben bir neçe yolu SMB'ye kayrılgan ben, antikorrupsiyaga kayrılgan ben, başka prokuratora kayrılgan ben. Sağın çoğu şu, yakında 23 Ağustos oldu. 23 Ağustos oldu, Jalavat Sizodon 53'ten anı koyur koştadı. A bro, hazır dağı biz ne akarsak, hazır bizge de ana, bizim cabrınlaşılarına bu groza kalatak. Агрессив алда видео съемка бар. Биз мен да зал сотунда барсам, не келдиң мага мына болот. Мага жаман сөздөрдү мага айтып атат. Алда видео съемкалар бизде бар. Эми бизге угроза кылат атат. Особенно мына аксакал кишилерге, ошолорго аябай мына катып атат. Ошо биз да суранат элек, азырчы аз биз да барып митинг кылабыз. Эртең да кылабыз. Эртең сот каралат өзүчү.